Адахан байке, саламатсызбы? Сизге ден соолук, узун өмүр жана сабыр каалайм жана тажрыйбалуу саясий туткундардан салам айтам. Сиз одогу кемпировачылар, сиздин бизде эле мыйзамсыз жана адилетсиз камалганыңызга аябай кейидик. Биз бул мыйзамсыздыкта, куугунтукта баарыбыз биргебиз. Экинчи жагынан түрмө Кыргызстандын авторитардык бийлиги жараткан реалдуулук. Биз саясатчылар, активдүү жарандар муну баарыбыз билебиз да. Ошондуктан бардык өйдө ылдыйга даярбыз. Түрмө күчтүү саясатчыны андан дагы күчтүү кылат. Алсыз идеясы чоң максаты жокторду сындырат. Сизди мен күчтүү саясатчы деп билем. Садыр менен камчы сиздин денеңизди түрмөгө сала алат. Бирок сиздин сөзүңүздү, пикириңизди, саясий позицияңызды жана кыялдарыңызды сала албайт. Көп жазыңыз, сүйлөңүз, күрөшүңүз. Биз камактагы кемпировачылар саясий күрөш улантабыз. Мен түрмө убактылуу экенин жакшы билем. Эртели кеч баарыбыз жеңиш менен чыгабыз. Малайзиялык Анвар Ибрагим, африкалык Мандела, америкалык Мартин Лютер Кинг бизге чоң үлгү. Азыр түрмөдө отурганда баарыбыз кандай жаңы эркин Кыргызстан курабыз ойлонушубуз керек. Жаңы Кыргызстан курчу убакыт жакындап келатат. Сизди урматтап, абактагы саясий туткун Равшан Жээнбеков. СИЗО 1, 6 сентябрь 2023 жыл.